Интернетте кайра кайра мага жазып аткандардын, Нагиманын историясын көрүп келип алып, мага ажылдап аткандардын баарына айтып коерум: мен Нагимага окшоп ардекени чыгарбай элем, мен өзүмдүн аялымды жамандап алыпчы. Анан кийин ошол жерде придумать этилгендердин баардыгын эле алып келип туруп, элдин бетине алып чыга бербей, жашагысы келсе, жөн эле мынтип бүтүрүп коет. Болбосо кайра кайра 19 жолу кетип калып, 19 жолу келип жашоо оюнчукпу эмне? Ал кааласа кетип калат, кааласа келе берет, жашай турган болсо жашайт, күнөө өзүңдөн кетти дейт. Бир эле бир жактан эле ызылдап эле, тарс тарс үн чыга берет эле, эки жактан болот бүт баардык нерсечи. Ошол нерсени эмоцияга алдырбай, бир жакшынакай болуп сүйлөйм. Элдин баары эле мага жаман жазып, Нагиманы колдойт десе, акыркы күндөрү Нагимага жаман бүтүн хейттер, жаман сөздөр кетип атса, эмне кылышты билбей эле, Нагиманы колдогула, жакшы жакшы сөздөн сүйлөп койгула. Семьяда болуп аткан нерсенин бүт баардыгын элге чыгарып, жамандап, ана мына кыла турган акмак эмесмин да мен. Биринчи билип алгыла. Кете турган адам болсо дагы, кайра кайра айта берем, канча жолу көрүп аткан адамдын өзү деле билет аны. Келип кетип кала берсечи, мен Нагима жөнүндө, Нагиманын артын чукулап алып туруп же башкасын кылган жерим жок, балдарды алып келип алып сынап аткан жерим жок. Нагимага окшоп үйлөнгөндөн кийин деле, экөөбүз бир созун жакшап атканда деле, подругасын алып келип салып берип коюп, азыр сына жолугат экенби, ана мына экенби деп, бүт баардыгы чыгып атат го интернетке. Ушул кезден бери чыгарат: бир жамандайт, эки жамандайт, үч жамандайт, кайра кайра чыгара берет. Өзү жазып атат. Ошо Телеграмдан көрүп аткан нерсеңер эмне болуп аткан болсо, ошо кыздын аккаунтун же номерин жөнөтүп кой дечи. Бүт баардык жактан текшерип чыгам го мен, өзүмдүн эле башым иштейт го. Бир жакшынакай келип ушинтип жаза бергендей, мындай ойлонуп сүйлөгөндө, ойлонуп сүйлөгүлө. Мынандай доказательство менен алып келип, мынтип көргөзүп берип койсун, өткөнгө ишти козгой бербей. Анан хайп үчүн анан мынандай кылып атасыңар, андай кылып атасыңар. Ал хайп мага керек эмес. Инстаграмды сатам деп чыгарып койгом мен. Ошо духум жетсе, Инстаграм клиентим чыкса, сатып деле берем аны, мага кереги деле жок бул аккаунттунчу. Ошол хайптын баардыгы Нагимага керек да. Кайра кайра чыгарат, жазат, жамандайт, бирдеке дейт, кудду элдер аны жакшы көрүп калып сүйлөгөнчү да. Эл өзү тараза, өзү билип алат эмне эмне болуп атканын. Ошол доказательство болсо, доказательство менен мен деле сүйлөп коем, анан чыгарып коем, бетиге мынтип коюп берип коем. Анда элдин баары эме болот. Аялыма теңелип алып туруп, кыз балага теңелип, бүт нерсени чыгара берейинби мен? Кыз бала эмоция менен чыгарып койсо, мен сабыр кылып турам да бүт баарына. Айтарым ошол: мындай ойлонуп иш кылгыла, сүйлөрдөн мурда ойлонуп туруп сүйлөгүлө. Мен үйдөгүлөрүмө же башкаларга сөз тийгизе бербей, өзүңөрдү мындай карап алгыла биринчи. Мен эчтеке деп историяга чыгара элекмин пока что, болду, үн чыкпай эле тургула. Историяга чыгарайын, анан кийин сүйлөшүп көрөсүңөр, ойлонуп көрөсүңөр. Мына акылдуу болуп аткандардын бүт баарына айтып коерум: Нагима көт каалаган кезде кетип калып келип, анан кийин бир Бишкекте жашайык десе, Бишкекке келип алып жашай турган же башка нерсе адам эмесмин го мен. Үйлөнгөндөн кийин көт кысып, айылдын ичинде айылдын тиричилигин кыла турган адаммын мен. Үйдө менден башка эркек жок азыр. Нагима каяка кетип калса, аркасынан келе берейинби? Ошко келди, майли, Оштон алып кетем. Бишкекке келди, Бишкектен алып кетем. Москвага кетти, Москвадан депортум бар, мен барып алып келейинби эми аны жалдырап алып туруп? Жалдырасаң келбесе, жазса келбесе, мындай жашайын деген болсо, семья керек болсо, эч жака эле келип туруп жашап же көтүн кысып жашайт. Кайра кайра келе бербей, мен историялар козгоп, бүт баардыгын артынан чыгарып, Нагиманын эмелерин мынтип лентама чыгарып бербей атам го. Мындай акылдуу болуп, өзүңөр деле чечим чыгарып алгыла, жаман жаза бербей.